Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ысык Көл областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Акылбек Осмоналиев Ысык Көл районунун Кара Ой айыл аймагында иш сапары менен болуп, айыл аймагындагы учурда жүрүп жаткан иштер менен жакындан таанышып, бир катар объектилерди көрдү. Алардын катарында бала бакча, жаңыртылып жаткан фельдшерлик акушердик пункт өңдү бир катар жайлар менен биргеликте ФИФАга бөлүнгөн жер аянтында болуп, жеринде тиешелүү иш кагаздары менен таанышты. Кырдаалга байланышкан маселе туризм чөйрөсүндө абдан өзүнүн чоң зыянын тийгизе турганын баарыбыз билип турабыз да. Бүт каттамдардын баардыгы токтоп аткандан кийин туризм мына бизки жайкы туризм Ысык Көл областында абдан мындай немеде биз үчүн эң керектүү бир чөйрөдө. Бул мезгилде биздин ар бир пансионатыбыз туризм менен алектенген биздин адамдарыбыз өзүнүн даярдыктарын жакшы көрүп атышат. Бүгүнкү күндө даже мына курулуш иштеринен бери жасап атышат. Анан айыл өкмөтүндө бул жерде элдин бүгүнкү күндө маанайы кандай? Анан Кара Ой өкмөтүндөгү кээ бир объекттерде буга карабастан иш жүрүп аткан. Ошол объекттердин баардыгын көрүп бүгүн карап көрүп атабыз. Ысык Көл районунун Кара Ой айыл аймагында бир катар иштер буга чейин да учурда да жасалууда. Негизинен айыл аймагы областагы долбоорлор аркылуу эң көп иштеген айыл болгондуктан иш тынымсыз жүрөт. Мындан сырткары Ысык Көлдү өнүктүрүү фонду тарабынан да каржылоого колдоо табышып, айыл элине керектүү объектилер бүткөрүлүүдө. ФАП салынды. Ошо Ысык Көл өнүктүрүү фонду тарабынан 3 миллион сом каржыланды. Жергиликтүү бюджеттин эсебинен 2 миллион сом. Анан өзүңөр көрүп тургандай ошо жаңы ФАП Кудайым буйрса азыр ачылууга жакындап турат. Андан тышкары дагы бир эски ФАПыбызды оңдоп алдык. Бул Арис тарабынан каржыланып берилди. Башая 1,5 миллион сомго толук капиталдык ремонт өткөзүлдү. Мына биз ойлоп жатабыз, ошо эски ФАП ошо капиталдык ремонттон бүткөндөн кийин биз аны чоң медицинский центр кылалы деп. Бул борбордо стоматология, УЗИ жана башка ушундай медициналык кызматтарды элдер алууга шарт түзүп берип жатабыз. Мындан сырткары дагы чоң пландарыбызды дагы көрсөттүк. Иш сапардын соңунда Акылбек Осмоналиев райондук администрациясында коронавирус илдетинин алдын алуу жана жайылышына жол бербөө максатында райондук штабтын мүчөлөрү жана айыл өкмөт башчылары менен онлайн жыйын өткөрдү. Айсел Тилек кызы, Асылбек Касенов, Айбек Жумашев, Атайын кабарлар топтому үчүн Ысык Көл районунан.